Бул күн Аяз Сыргабекова үчүн кош майрам. Биринчиден бир жылда келчү балдар майрамын белгилеп жатат. Экинчиден жайкы эс алууга чыкты. Эң башкысы туулган күнү. Бул жылы Ая 9 жашка толуп отурат. Ал жылдагыдай быйыл да сейил бакка келген. Каждый год я отмечаю. Жыл сайын мен туулган күнүмдү сейил бактан тозом. Туугандар менен келип ойноп көңүл ачабыз. Быйыл майрамдын күнөөкөрлөрү үчүн чоң салтанат уюшулган. Шаардын ортосундагы сейил бакта бал муздак, таттуунун түрүн каалагандай жеген бөбөктөрдүн жүзүнөн нур чачат. Майрам бардык курактагы адамдарды чогулткан. Чоңдор да балдар менен аралашып бейкапар балалыгына туш келгендей болду. Паркта аябай жакшы эс алып атабыз. Парктын ичинде бизди аябай көңүлүбүздү көтөрө турган жакшы оюн зооктор болуп атыптыр. Ошолорго катыштык, балдар менен сүрөткө түштүк, жакшы эс алып атабыз. Бөбөктөрдүн арасынан тез эле эрезеге жеткиси келгендер дагы учурайт. Бирок көбү бейкапар балалыктын даамын татып, ой чабытты, булутту аралай кыялданат. Будущем хотел стать, но... Мен келечекте ырчы актер болгум келет. Ыр жазып өзүм аткарууну каалайм. Мне хочется быть IT-менеджером. IT-менеджер болгум келет. Анткени мен компьютерге кызыгам. Майрамдын ээлерин улуулар куттукташты. Алар жакшы билим алып, келечекте жашоонун жолунан адашып боону каалады. Ассалам алейкум бардык жаш өспүрүмдөр, биринчи июнь жаштар майрам менен баарыңарды куттуктайбыз, ден соолук каалайбыз. Жаштар биздин келечек дегенде ар дайым бар болгула, баарыңарга чын ден соолук, билим алгыла. Биз силер менен заман бап. Аппарат потом летать будет? Конечно. А вы что приделываете? Сейил бактын ичинде атайын чатырларда балдар сүрөтчү, кол өнөрчү жада калса робот техники болууга мүмкүнчүлүк жаралды. Жаш муун өкүлдөрүндө бактылуу балалык, бардык тилектери орундалышын каалап, президенттин аппаратынын башчысы Сапар Исаков куттуктады. Силердин ички дүйнөңөрдө, жүрөгүңөрдө бир жакшы ой тилектериңер бар да? Менин каалаганым ошол ой тилектин баары ишке ашсын балдар. Эч качан коркпогула, мен муну жаза албайм, бул менин колуман келбейт деп ойлобогула. Силер ойлогон, силер ушу жүрөгүңөрдө кармап жүргөн ой тилектердин баары ишке ашат. Жаштар өлкөнүн келечеги, коомдун түркүктөрү болгон болочок ээлери. Жакшы калыптанышы үчүн жаштайынан жаркын балалык тартуулап, туура тарбия берип, жан дүйнөсүн калыптандырып, багыт берүүгө улуулар милдеттүү. Спратика! Уланбек Тиканбаев, Аскар Улан уулу, Коомдук 1-канал.